Тарых жана маданият жылына карата өкмөт тарабынан старт алган улуу мурас долбоору алыскы Чоңалай өрөнүндө болуп фестиваль Байыртан мурас болуп сакталган буюмдардын көргөзмөсү менен коштолду. Чоңалай өрөнүндөгү фестивалдан кабарчыбыз Миргүл Бокошованын материалы. Илгертеден эле кыргыздар майрам өткөргөндө көкпөрү тартылат. Чоң той болсун, бешик той болсун же жакшы саамалыкты көздөгөн жөнөкөй иш чара болсун, улак тартылбай калган учурлар сейрек. Чоңалайдагы улуу мурас фестивалы да келген конокторго улак ашыруу менен башталды. 15-16 кылымга таандык үй тиричилигине керектелүүчү буюмдар менен зергерлердин колунан жасалган баалуу жасалгалар дагы сынактагы комиссиянын ээлигинен өттү. Андан соң тыйын эңме, кыз куумай, бешик той, тушо кесүүсүн өткө отургузуу ырымдары көрсөтүлдү. Чоңалай өрөнү деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктикте жайгашып, климаттык шарты катаал болгондуктан райондун экономикасынын негизин мал чарбасы түзөт. Демек аймакта малдын териси менен жүндөн жасалган буюм тайымдар жогору бааланат. Жүндөн жасалат, койдун жүнүнөн, төөнүн жүнүнөн жасалат. Биз ушу массаж катары дагы жакшы да. Ушул таарлардын колдо ирилген жүндөрдүн үстүндө бассак биздин жалаң кут басып жүрүшүбүз керек да, массаж. Эзелтеден кыргыз эли дагы өзүнүн тамак аш өнөрүн өз алдынча өнүктүрүп, негизинен эт, сүт азыктар менен тамактанган. Бул жолку сынакка чоңалайлыктар тамак аштын 100 ашуун түрүн койду. Булардын арасынан ордо наны көпчүлүктүн көңүлүн бурду. Мунун составында сүт, ушул дрожь, туз жумшагыраак жасалат, анан 100 килолук казанга жабылды. 100 килолук казанга. О, кадимкидей жазып алып, көптөп кошуналар менен жаптык өзүбүздүн. Эл ичиндеги өнөр адамдарын тандоо иретинде буга чейин жер жерлерде чакан сынактар жарыяланган. Бүгүн ошол сынактын жеңүүчүлөрү өз өнөрлөрүн тартуулашты. Бир гана ушундай ыр шаан шөкөт менен эмес, ушу биздин илгерки мурунку өткөн мурастарыбызды, мына айкелдерибизди, эстеликтерди дагы, маданий үйлөрдү дагы ушуларды оңдоп, түздөп, ушу өзүбүз ушул жылга карата бир жасап алайлы деген да максатыбыз болгон. Улуу мурас фестивалинин байги фонду 400 000 сомду түзүп, жеңүүчүлөр ысык көлдө өтө турган экинчи көчмөндөр оюнуна жолдом алат. Тарых жана маданият жылына карата өткөрүлүп жаткан улуу мурас фестивалинин негизги максаты элдердин унутта калган үрп адатка ада салттардын жандантуу жана улуттар аралык ынтымакты бекемдөө. Улуу мурас фестивалинин кийинки айламасы Өзгөн районунда өтөт. Миргүл Бокошова, Шаршен Шайымкулов, коомдук биринчи канал, Чоңалай району.